На старт приглашается Шакиров Ибрагим на лошади по кличке Даранга, Узбекистан. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кыдырга спорт телеканалы барыңыздардын көңүлүңүздөрдү түз эфир аркылуу борбор калабыз. Бишкек шаарындагы ушундай ат оюндары өтүүчү жайга назарыңыздарды бурмакчыбыз. Өткөн жылы дагы эсиңиздерде болсо керек, дал ушул дүйнөлүк кубоктун алкагындагы үч өлкөдө өткөн этаптык беттештер орун алган жай бар. Бүгүн дагы башталды. Кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков. Эң алгачкы бөлүк жалпы жолунан 35 ат Кыргызстан, Казакстан жана Өзбекстан өлкөсүнүн спортчуларынын арасындагы күрөштөргө күбө болмокчубуз. Кайсы бир деңгээлде эстафета деп койсок туура болот. Албетте жалпы жолунан 66 секунда убакыт каралган. Дал ушул секунданын ичинде 11 тосмодон секирип өтүп финишке жетип барышы керек болот аттар. Азыр алгачкы спортчуну тааныштырып өтөлү. Өзбекстандык Ибрагим Шакиров Даранго аты менен беттешти мыкты деңгээлде баштады. Азырынча эч кандай бир ката кетирбестен баардык аракеттерин мыкты деңгээлде жасап келе жаткан жайы бар жана акыркы эки тосмо байкап туралы эң сонун жалпы жолунан 60.45 секундада финишти багынтып эч кандай ката кетирбестен белгиленген убакыттан алдын жеңишке жетти жана эми азырынча талашчы сап башына чыгып алды. Демек кийинки спортчуну тааныштырып өтөлү. Бул чавандес дагы Өзбекстан Республикасынын спортчусу Ферруз Абдуллаев өзүнүн Аджи Гол аты менен буга чейин дагы бир өзбекстандык спортчу Ибрагим Шакиров өзүн жакшы көрсөтүп эч кандай ката кетирбестен финишке жетип келген болчу. Ал ортодо экинчи өзбекстандык спортчу Ферруз Абдуллаев бир эмес эки тосмодо чоң ката кетиргендигин дагы байкадык. Эми албетте ар бир ката упай жаатында өзүнө тез таасирин тийгизэрин дагы айтып өтүшүбүз керек. Эми калган тосмолордон Ферруз Абдуллаев же болбосо Ажгол эч кандай ката кетирбестен финишке жетип келе турган болсо сөзсүз түрдө калыстар калган аракеттердин дагы эске алары бышык. Удамалда үч тосмодон абдан бир ийгиликтүү өтө алды. Баракелде. Ушул тосмолордун бийиктиги 1 м 30 см экендигин дагы маалымат иретинде эсиңдерге салып өтөлү. Бардык тосмолор дээрлик бирдей. Азамат калган тосмолордо Ферруз Абдуллаев азырынча кынтыксыз өзүн көрсөтүүдө эң жакшы жана эми акыркы удамалда эки тосмо эң сонун жана акыркы ушул эң бир олуттуу болгон тосмо жана баракелде. Убакыт жаатында дагы абдан кеч калды. 92.48 секундада финишти багынтты. Эми калыстар өз ара чечим чыгарышат деген ишенечтебиз. Анткени бул спортчуну башында эле чоң ката кетиргендигин дагы силер көрдүңүздөр. Абдуллаев Ферруз закончил маршрут за 82.48 секунды, набрав на маршруте 4 штрафных очка, плюс штраф за время 1, итого 5 штрафных очков. Кийинки спортчуну тааныштырып өтөлү. Казакстандык спортчу Нурила Турузбекова Кандинский аты менен стартка дайын тургандыгын көрүбүз. Байкап туралычы буга чейин эки өзбекстандык спортчулардын аракетин көрдүк. Эми биздин дагы бир коңшу мамлекетибиз
казахстандық спортшы өзің қандай деңгейде көрсетіп болды екен. Нұрила Тұрысбекова. Ережеге лайық тендердік саясат жүрбейді тат спортында. Чавандестер мейлі қыз кіші болуы, же еркек бала болуы ешқандай айырмасы жоқ. Жана казахстандық спортшы чу дегенде ле алғашқы қатаға жол берді. Андан кейінгі удамауда 3 дагы бир жолу аз жерден ката кетире жаздаган азыр Нурилла Турсбекова. Бирок бардыгы өз ордунда. Баракелде. Дагы бир ката кетти. Кандинский аты азырынча эми ушул 3-чү болуп стартка чыккан. 3 жолу, 4 жолу ката кетирди. Дагы бир жолу хата абдан бир өкүнүчтүү өзүн көрсөттүүдө азыр Нурила Турсбекова. Акыркы бир айлампа бар. Удамада 2 тосмо эң сонун. Кийинки тосмолор да ойдогудай артта калды. Дагы да болсо күбө болуп туралычы. Эң сонун акыркы тосмолордун бири эң жакшы, бир аз буту тийип кетти, бирок тосмо жыгылган жок. Акыркы тосмо жана бардыгы мыкты. 74.48 секунда аралыгында казакстандык спортчу финишти багындырды. Бул биринчи четинен убакыттан кеч калгандыгы үчүн 4 упай алынат жана жалпы ушул секиртмелерди же болбосо тосмолордон кетиргендиги үчүн дагы 12 тагыраак 16 ката кетиргендигин калыстар эске алды. Албетте бул жаман көрсөткүч, бирок кантсе дагы бул 3-чү гана спортчу болуп аттанганын билесиздер. Алдыда дагы спортчулар бар, алар өздөрүн кандай көрсөтүп болду экен. Демек урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарды экранга жакыныраак чакыралы. Быйылкы дүйнөлүк кубоктун этаптык баскычындагы алгачкы кыргызстандык спортчу Камиль Сабитов Кармен аты менен. Эсиңде болсо керек, өткөн жылы дагы дал ушул спортчу ушул эле аты менен абдан мыкты көрсөткүчтөрдү көрсөткөнүн билесиздер. Жана баракелде азырынча эң жакшы, алгачкы тосмодон эч кандай катасыз. Кийинки тосмолор дагы ийгиликтүү багындырылды. Камиль Сабитов мыкты, сонун Кармен дагы да болсо эч кандай ката кетирбестен өзүн көрсөтүүдө эң сонун. Убакыт жаатында дагы ал атаандаштарына караганда бир топ алдыда келүүдө. Кийинки тосмолор дагы азырынча ийгиликтүү багындырылып келе жаткан жайы бар. Маалымат иретинде айтып өтөлү, Казакстан, Өзбекстан жана кыргызстандык спортчулар бул алгачкы беттеште өз ара ат салышып жаткан жайы бар. Жана бул ушул спортчу дал ушул эле баскычта былтыркы жылы 1-чү орунду багындыргандыгын дагы маалымат иретинде айтып өтөлү. Камиль Сабитов эми андан бери бир жыл убакыт өттү, ат дагы да болсо тажрыйба алды дегендей. Акыркы удама-удама 2 тосмо да ийгиликтүү жана акыркы тосмо эң сонун баракелде 62.93 секунда убакыттын ичинде өзүн жакшы деңгээлде көрсөттү. Эрежеге ылайык 66 секунданын ичинде кирип келиш керек. Эч кандай айып упай каралган жок. Буга чейин өзбекстандык Ибрахим Шакиров өзүн жакшы көрсөтүп 60.45 секунданын ичинде келген болчу. Бирок Ибрахим Шакиров бир жолу аты жаза баскандыгын дагы билесиздер. Жана кийинки спортчу стартка киришти. Өзбекстандык дагы бир спортчу Абдурахман Абдуллаев минген аты Дукато М байкап туралычы 5-чү болуп бул спортчу өз аракетин баштаган жайы бар. Эң сонун азырынча эч кандай катасыз ал өз жүрүшүн улантууда. Баракелде жакшы, жаман эмес. Эң сонун караңыздарчы кандай гана чеберчилик менен азыр Абдурахман Абдуллаев өзүн көрсөтүп жаткандыгын байкадык. Эң мыкты
Эң сонун албетте эч кандай бир хата кетирген жок, кийинки аракеттер дагы ойдогудай. Дагы бир удамада жайгашкан тосмодон ийгиликтүү өтө алган өзбек спортчусу. Эң жакшы акыркы эки тосмо убакыт жаатында да абдан алдыда келе жатканын көрдүз. Эң сонун 59.21 секунда эч кандай ката кетирген жок, эч кандай айып упайларын да жоготкон жок. Азыр Абдурахман Абдуллаев Дуката аты абдан өзүн жакшы деңгээлде көрсөтө алды. Баракелди. Демек азырынча сап башында дал ушул өзбекстандык спортчу Абдурахман Абдуллаев алдыда келүүдө. На старт приглашается Курбанов Бекзот. Он выступает на лошади по кличке Сир Стенограф, Узбекистан. Next to start is Курбанов Бекзот with Сир Стенограф, Узбекистан. Кийинки спортчуну тааныштырабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Дагы бир өзбекстандык спортчу Бекзот Курбанов 6-чы болуп бүгүн стартка киришүүдө. Минген аты жөн эле болсок Сир Стенограф. Жана жаман эмес. Эң жакшы азырынча эч кандай ката кетирбестен өзүнүн жүрүшүн ийгиликтүү улантууда. Дагы бир тосмо артта калды. Караңыздарчы аттын акылдуулугуна чындыгында. Ой-ой-ой-ой-ой. Мына ушул жерден эми кайрадан өз жүрүшүн улантса болот, бирок болгону убакыт жааттан гана. Артта калуу да эң жакшы, бир аз убакыттан уттурду, бирок кандай да мүмкүнчүлүк бар. Эми калган тосмолордон эч кандай артка кетпестен өз жүрүшүн улантып кетсе баардыгы өз жолунда болот. Эң кызыгы ушул аттын мага секирип жатып аркы буттарын бирдей бийик деңгээлде көтөрүп жаткандыгы таң калтырууда. Адамдар да эле мамиле кылып жатат чындыгында. Абдан бир акылдуу ат экен. Караңыздарчы эң сонун дагы да болсо убакыт, бирок биринке кечигип калды. 66 секунда эмес, 70-ден дагы ашып кеткенден көрдүңүздөр. 72.55 эч кандай ката кетирген жок, бирок биринке кечиккендигине байланыштуу эми калыстар сөзсүз түрдө бул Курбанов Бекзот прошел маршрут за 73.59 секунды, набрав на маршруте 4 штрафных очка. 4 упай. Результат of Курбанов Бекзот is 73.59 секунд. На старт приглашается Саидамирхон. Лошадь по кличке Калико, Узбекистан. Сидамирхон Тургунбаев. Калико, аты менен. Узбекистан. Беттешти баштоого дайындалып жатат. Даярдануу үчүн 40 секунда убакыт берилди албетте. Качан гана. Демек эң сонун баары жакшы. Баары жакшы. Азыр байкагандарда эле Сидамирхон Тургунбаев алгачкы аракеттерин ийгиликтүү баштай алды. Катасыз өз жүрүшүн улантып жаткан болчу, ушул жерден ката кеттирди өзбекстандык спортчу Калеко аты менен. Ооба, ат спорту эми ааламда абдан бир мыкты деңгээлде өнүккөн. Ошол эле учурда Европада, дүйнөдө, Орто Азиядан ала турган болсок талашсыз ушул биздин Кыргызстан өлкөбүздө, коңшу мамлекеттерибиз Өзбекстан жана Казакстан өлкөлөрүнүн дагы абдан мыкты деңгээлде өнүккөндүгүн айтып өтөлү. Быйылкы дүйнөлүк кубок этап менен өтөт. Былтыркыдай эле ошол эле учурда Орусия Федерациясынан дагы мыкты спортчулар келгендигин маалымат катары айтып өтсөк туура болот. Азырынча Сидамирхон Тургунбаев бир гана ката кетирди жана убакыт жаатында дагы жакшы көрсөтүшкө ээ болуп келүүдө. Акыркы тосмо эң сонун биринке кечигип калды.
67 бүтүн 159 секунда бул жактан дагы 4 упай анын карамагынан алынат. Жана эми 5-6 модон ката кетиргендиги үчүн 67,59 кандай көрсөтөт болду экен. Результат of Turgunboyev Saidamirkhon 4 points. Ошол бир тосмодон ката кетиргендигин унута калтырган оңдойт. Кийин спортчулар спортчу тагырага мекендешибиз Кыргызстандын намысын коргойт. Ринат Галимов. Куйтендро аты менен бүгүнкү беттеште баштоого дайын. Даярдык чунага атайын ошол 43 секунд убакыт берилди. 43 секунддан ичинде ал атын каалаган жака бастырып финиште баштаса да болот. Кана байкап туралышы. Кеттим, демек алгачкы тосмо ийгиликтүү артта калтырылды. Кийинки удама-уда бир эмес 3 тосмодон дагы Ринат Галимов өткөтүүдө. Азырынча бардыгы жакшы. Кандай бир катасыз өз жүрүшүн улантууда. Эң сонун караңыздарчы кандай гана мыкты көрүнүш. Баракелди Ринат Галимов. Куинте Андро аты менен өзүн жакшы көрсөтүп келе жаткан жайы бар. Эң сонун мыкты супер. Жана эми удамада 2 ирет азыр эми тосмолор багындырылууда. Кийинки эң жакшы дагы бир айлампа, андан соң Ринат Галимов финиште буюрса. Убакыт жаатына да абдан жакшы көрсөткүч. Эң сонун акыркы бир гана тосмо бар. Батыраак аракетин көрүш керек. Эң сонун караңыздарчы. 61.11 эч кандай ката жок. Бул спортчулар прошел маршрут 61.11 штрафных очков. Азамат азырынча сапашында биздин мекендешибиз Ринат Галимов Куинте Андро аты менен жана эми кийинки спортчу менен силерди тааныштырып өтөлү. Арагон аты менен өзбекстандык спортчу Тимур Азизов 9-чу болуп финишке стартка чыгууда. Маалымат иретинде айтып өтөлү, бул алгачкы күндүн алгачкы мелдешинде жалпы жолунан 35 ат биринчилик үчүн мөөрө талашат. Мына акындык менен ортолоп да калдык. Жаман эмес, эң сонун Темир Азизов алгачкы аракетин жакшы баштады. Кийинки тосмолор дагы ийгиликтүү багындырылууда. Баракелди. Анын азырынча жасап жаткан аракеттери мактарга арзыса болот албетте. Эң жакшы эч кандай катасыз жүрүштөрүн улантууда Темир Азизов. Биринчи, экинчиси, үчүнчүсү удамада жайгашкан 3 тосмодон эч кандай ката кетирбестен өтө алды. Кийинки тосмолор дагы ийгиликтүү багындырылууда. Эң сонун акыркы бир айлампа калды жана эми жакшы дагы бир удама жайгашкан тосмолор эң сонун акыркы тосмо убакыт жаатына да көрсөткүчү мыкты. 64.51 секунда аралыгында бул спортчу өзүн абдан жакшы көрсөттү. Менин оюмча эч кандай ката кетирген жок. Баракелди. 5 штрафных очков. The result of Azizov Timur is 64.51 seconds without penalty points. Упай жоготкон жок. На старт приглашается Толкунбеков Асет. Фавориттердин катарында. Кийинки спортчуну тааныштыралы. Казакстандык спортчу Асет Толкунбеков Камелот аты менен 10-чу болуп бүгүнкү мелдештердин алкагында стартка дайындалат. Гонг жаңырды. Жана эми казак спортчусу Асет Толкунбеков өзүнүн Камелот аты менен
беттешти баштаганга дайын. Абдан стартка чейин 20 секунд убакыт бар, бирок жетишет болуш керек. Ооба, бул эч шашылган жок. Кетти. Бакап туралычы. Баракелди алгачкы тосмолор эч кандай кыйынчылыксыз эле багындырылуу да өкүнүчтүү казак спортчусу эмне кылууда, ал өзүнүн жүрүшүн улантса болот. Каны эми байкап туралычы. Эң сонун баракелди. Ооба, убакыт жагатында бир аз тартта калды, бирок эң сонун. Эгер ушундай көрүнүштөр үч жолу удаа мада кайталана турган болсо, тагыраагы бир эле тосмодон аты үч жолу секирбей кое турган болсо, анда техникалык жеңилүү, же болбосо автоматтык тарзда оюндан четтетүү караларындагы маалымат иретинде айтып өтөлү. Эрежеге ылайык экинчи ирет Булат өзүнүн жүрүшүн уланткан жок. Мына калыстар беттештен четтетти бул спортчуну. Анткени экинчи ирет ал секирбей койду. Калыстар кайсыл деген эле туура эле чечим кабыл алды. Исключается из соревнования за два неповиновения лошади на маршруте. Мына ушундай камелот аты менен эми бул спортчу ушул жерден бүгүнкү мелдештерден калганда беттештен четтетилет. Кийинки мелдештерде ийгилик каалайбыз. Мындан бир өкүнүчтүү көрүнүш. Балким атты жаңы үйрөтүп жаткан чыгар. Же айтор ар кандай себептер бар. Эми кийинки спортчу стартта дайын. Өзбекстандык тагы бир оюнчу Куршутбек Алимжанов. Next start is Алимжанов Куршутбек. Беттешти баштоого дайын. Өзбекстан. Кордон Блю аты менен. Стартты көздөй, акырындык менен бара жаткан жайы бар. Өзбекстандык ат Куршутбек Алимжанов. Кеттик эмесе байкап туралычы. Азырынча алгачкы тосмодон эч кандай жаза баскан жок. Кийинки тосмолор дагы ийгиликтүү багындырылды. Абдан шашылбастан салкын кандуулук менен өзбек чавандеси өз атын чабып жаткандыгын көрүүдөбүз. Бул жакшы көрсөткүч албетте. Убакыт дагы бар, эң башкысы ката кетирбеш керек. Баракелди. Эң жакшы, караңыздарчы кандай гана мыкты көрсөткүч. Байкап туралы. Жаман эмес, эң сонун. Баракелди. Барган сайын финишке жакын калууда. Убакыт дагы дээрлик 20 секунд убакыт бар. Болгон 3 тосмо убакыт калды. 10 секундага чукул убакыт бар. Эртелеп коюшу керек. Жакшы. Азамат Куршутбек Алимжанов. Акыркы тосмо жана эң жакшы 64.67 секундада ал финиш тарта калды. Эч кандай жаза упайын алган жок. Баракелди. Кийинки спортчу, урматтуу телекөрүүчүлөр, казакстандык спортчу экенин да тааныштырып өтөлү. Александр Тишков. Тишков Александр. Лорд Локсли аты менен. Казакстан. Акырында менен. Next start is Тишков Александр. Лорд Локсли, Казакстан. Көрүүдө. Мына аттарды да албетте дайындаш керек дегендей. Андан бир кооз ат, андан бийик. Өзгөчө породадан ат экен деген баамдадыңыздар болуш керек, урматтуу телекөрүүчүлөр. Александр Тишков Лорд Локсли аты менен. Демек стартка жакындоодо өз аракетин баштайт экен. Байкап туралычы, казакстандык спортчу өзүн кандай көрсөтүп болду экен. Убакыт кетти, алгачкы тосмо ийгиликтүү барып да калды. Эң жакшы, эң сонун. Баракелди. Дагы бир кооптуу болгон тосмо оңой эле багындырылгандыгын көрдүңүздөр.
Ой, ушул жерден андан бир чоң ката кетти Казакстандык спортчулар анан кийинки тосмого дагы алдыңкы аттын буттары тийип кеткен болчу, бирок тосмо жыгылган жок. Бул албетте Казакстандык спортчунун пайдасына. Жакшы. Андан бир алыс кеткендигин да көрдүк. Акыркы үч тосмо бар. Жакшы, удамада жайгашкан. Эки тосмо жана эртелеш керек. Ай, убакыт жаатында кеч калды. Жана 70.122. Бул 4 упай автоматтык тарзда анын карамагынан алынат. Ошол эле учурда бир тосмо жыгылып чыкканына көрдүңүздөр. Жана 70.22. Жаман эмес. Result of Tishkov Alexander is 70.25. Seconds with 4 penalty points. Ударылып алынат. Кийинки спортчу стартка чакырылат. Дагы бир өзбекстандык спортчу экендигин дагы айтып өтөлү. Быйылкы дүйнөлүк кубокко чындыгында Өзбекстандан абдан бир көп спортчулар келгендигин дагы айтып өтүшүбүз керек. Бул спорттун түрү ушул. Поправка. Өзбекстан өлкөсүнөн алынган. На старт приглашается Попеляев Олег на лошади по кличке Elan Blue Z, Казахстан. Next to start is Popeляев Олег with Elan Blue Z, Казахстан. Абдышүкүр Сабиржанов чыккан эмес. Казахстандык спортчу Олег Попеляев Elan Blue S аты менен. Жана эми келиңиздер. Байкап туралычы Олег Попеляев өзүн канчалык мыкты көрсөтөт болду экен. 13-чү ат дагы 22 ат бар экендигин дагы айтып өтөлү. Эмнегедир казак спортчу эч шашылган жок. Ушул берилген 43 секунданы толук кандуу даярданууга жумшап жаткандай. Кет демесе. Алгачкы тосмо оңой эле артта калды. Кийинки тосмолор дагы мыкты. Абдан бийик секирип жаткандыгын көрдүбүз. Эң сонун баракелде. Кезектеги тосмодон кандай өзүн көрсөтөт болду экен. Эң сонун баракелде камера тагыраак Elan Blue сат экендигин айтып өтөлү. Мыкты, мыкты. Битте шуланууда. Эң жакшы сонун баракелде. Убакыт дагы абдан аз калып барууда барган сайын. Менин оюмча убакыт жаатынан бул спортчу уттурат окшойт. Анткени 60 секунд убакыт артта калып барууда. 6 секундун ичинде финишти багынтуу бир тоолу кыйын. Ооба, убакыт соңуна келип жеткен. 66 секундадан бир аз кечикти. Бирок эң башкысы кынтыксыз өз тапшырмасын аткарууда казак спортчусу. Баракелде. Эң жакшы 77.19. Попеляев Олег прошел маршрут за 77.19 секунды без штрафных очков. Попеляев Олег has a clear round with 77.90 seconds. Жана убакыттан кеч калгандыгы үчүн. На старт приглашается представитель команды Кыргызстана Мамытов Садыр на лошади по кличке Чаривари. Алынат. Кийинки спортчу Кыргызстандык спортчу Садыр Мамытов. Мамытов Садыр Чаривари аты менен Кыргызстандын намысын коргойт. Мекендешибизге ийгилик каалап туралы. Келиңиздер, канчалык өзүн жакшы көрсөтөт болду экен Садыр Мамытов. 15-чү болуп бүгүнкү беттештерди баштоодо. Мекендешибиз Чаривари эң сонун 1-чү тосмо. Баардык спортчулар да эле эч кандай кыйынчылыксыз артта калды. Кийинки тосмолор дагы мыкты деңгээлде
багындырылууда. Баракелде. Караңыздар чыгында гана кооз көзүрмөмдөр. Эң сонун. Дагы бир олуттуу болгон тосмолордун бири оңой эле багындырылды. Жакшы. Сонун. Эң жакшы Азамат. Азамат эми бир аз батыраак аракет жасап коюшу керек, анткени убакыт абдан аз. Бирок жетиштүү эле убакыт. Байкап туралычы. Акыркы удамада бир тосмо, андан соң ай-ай-ай, ушул жерден 4 упайлык чоңмур жоготуу орун алды жана өкүнүчтүү убакытты дагы дээрлик өз ордунда жетип келди. 13 доли секундага кеч келди. Бирок ал эми эскерделе албайт болушу керек. 4 упай жоготту. Өзүнүн жүрүшүндө абдан өкүнүчтүү. Садыр Мамытов акыркы тосмолордун биринде ката кетиргендиги бир аз көңүл ортууда, макул эми кантсе дагы жакшы көрсөткүч. Кийинки спортчуну биз күтүп калабыз. Казакстандык спортчу болуш керек эле менин оюмча. Ооба, Виктор Разышев ката кетирди. Фокстрот аты менен казакстандык спортчу Медет Маулатбеков. Бул беттешти баштоого дайын. Байкап туралычы казакстандык спортчу өзүн кандай деңгээлде көрсөтөт болду экен. Жакшым, азырынча атасыз өз жүрүшүн баштаган жайы бар. Мындан биринчи айлампадан да секирбей койгон болду, чечилсе да болсо керек. Жана экинчи айлампадан дагы секирилбей калды. Медет Маулатбековдун аты ушул жерден эми Маулатбеков Медет исключается из соревнования за 2 непобедные вылучшения на маршруте. Четтетлет. Маулатбеков Медет is eliminated for 2 refusals of horse. Фокстрот аты абдан чоң бир ката кетирди. Өкүнүчтүү чындыгында балким кийинки мелдештерге бул спортчу жакшы даярданып келет болуш керек. Кантсе дагы эми ийгилик каалап туралы. Мына ушундай макулукту чындыгында ушундай бир акылдуулукка үйрөтүү чоң күчтүү талапкаларын дагы эсиңиздерге салып өтөлү. Демек кийинки спортчу өз аракетин баштайт. Бахрамжан Газиев өзбекстандык спортчу дриливинг аты менен беттешти баштоого дайын. Келиңиздер чогуу байкап туралы. Демек өзгөчө кооз аттардын бири экендигин дагы биз көрдүбүз. Дриливинг Бахрамжан Газиев эч шашылган жок. Стартка жакындоого эми гана жакындап келүүдө жана убакыт баракелди. Алгачкы тосмо ойдогудай артта калды. Кийинки тосмолор дагы ийгиликтүү багындырылды. Эң жакшы бир аз буту тийип кетти, бирок ага карабастан баардыгы өз ордунда. Сонун ылдамдыгы да абдан күч экендигин байкаган чыгарсыздар. Эң сонун эч кандай бир ката кетирбестен өзүнүн жүрүшүн ийгиликтүү улантып жатат. Ой, ушул жерден бир ката, кийинки экинчи жана эми беттештен четтетилет. Өз каалоосу менен ал аракеттерин улантса болот албетте.
алғашқы ескерту, дағы бір жолы ескерту отырған болса, онда ойыннан шеттеп қалушылығы мүмкін. Жақсы, соның ең жақсы баракелде. Алған жүрістерін егілік туылан туыда, өзбекстандық спортшы уақыттан албетті абдан кеч қалды. 8 ұпайын қарамағынан алынғандығында айтып өтшіз керек. Жына ақырқа 2 тосымы бар, мұқты. Ең жақшы, ең жақшы. 69.194 секунда уақыттың ішінде. Бұл спортшы өзін жақшы деңгейде көрсетті алды. Сөйлет жұрда 8 ұпай аның қарамағынан алынды. Албетте өкінішті бөрініш. Ең спортшы дайындық көріп баштады. 75.94 секунды. Бинг спортшу Фигару атаменен бізді мекендешіміз Камиль Сабетов. Бұғачай несілдерді олысы керек, Камиль Сабетов Кармен атаменен да өзін жақшыдан келді көрсетіп 63.193 секундан ішінде финишке жетіп берген, ешқандай қата кетірген емес болчу. Next to start is Sabitov Kamil with Figaro, Kyrgyzstan. Жанеме байқап тұралы. Камиль Сабетов Фигаро атыменен екінші мелдешін баштаны. Кармен атыменен ал өзін жақсы көрсеткен болчу. Фигаро азырынша ешқандай қата кетіре элек. Ең соңын біраз шашылбастан әрекет жасауды Камиль Сабетов. Жоқ, барлығы мықты. Ең соның кезектегі тосмалар қандай деңгейде бағындырылады болды екен. Ең жақсы, супер. Соның уақыттағы дейлік жетішті. Қандай бір шашылмайды ле қойса болады. 10 секундаға жетпеген уақыт қалды. Сол жерден Камиль Сабетов бір қата кеттірді. Ақырқы бір тосымы бар. Эх. Баракелде 68.136 секунда. Сабитов Камиль прошел маршрут за 68.36 секунды. На обратном маршруте 4 штрафных очка. The result of Сабитов Камиль is 68.33 seconds with 4 penalty points. Біраз жаман көрсеткіш. Нашатын Абдулаев Абдурахмон. Он уступает на лошади по кличке Хофан. Старта. Next to start is Абдурахмон Абдулаев. Форфан атыменен назар жүгіртөлүчү Абдурахман Абдуллаевтын аты өзүндө анчалык жакшы көрсөтөт болду экен. Демек старт берилди, алгачкы аракет ойлогондой артта калды. Ең соңын бары келді. Жақшы. Қымтықсыз азыр бары тосымларды артта қалдыруда. Yeah.
Эң сонун андан ылдамдыгы дагы мыкты деңгээлде келүүдө караңыздарчы. Акыркы бир тосмо бар. Эң сонун баракелде 63.11 секунда эч кандай упай жоготулган жок. Фарфан Абдуллаев Абдурахмон прошел маршрут за 63.11 секунды без штрафных очков. Абдурахмон has a clear round with 63.11 seconds. Кинки спортчуну таныштырып өтөлү. Приглашается Турузбекова Нурила. Она выступает на ложе. Нурила Турузбекова. Казахстандык спортчу. Улутси аты менен дал ушул спортчубуз. Кандинский аты менен дагы финишке чыгып өзүн жакшы көрсөткөн болчу. Ал 74.48 секундада финишке жетип келген. Кандинский аты менен эми байкайлычы Улутси аты менен ал канчалык өзүн жакшы көрсөтөт болду экен. Стартка жакын келүүдө. Старт берилди. Алгачкы тосмодон ал оңой эле өтүп кеткенин көрдүңүздөр. Кийинки спортчулар дагы эң жакшы. Баракелде. Супер. Жакшы. Эч кандай ката кетирилди азырынча. Сонун жакшы. Убакытты да абдан бир мыкты деңгээлде көрсөткүчтү көзөмөлдөдү. Сонун акыркы 3 тосмо бар. Байкап турабычы. Жакшы. Убакыт жаатында дагы абдан бир жакшы көрсөткүчкө ээ болуп келе жатат. Нурила Турузбекова эң сонун 63.91 эч кандай ката кетирген жок. Баракелде. Луция аты менен азыр Нурила Турузбекова. Турузбекова Нурила прошла маршрут. Абдан жакшы көрсөтүп алды. 63.91 секунды без штрафных очков. Турузбекова Нурила has a clear round. Баракелде. 63.91 seconds. На старт приглашается Курманов Бекзот. Кийинки спортчу, дагы бир өзбекстандык спортчу. На лошади по кличке Абадас Донзарадас. Дайын Бекзат Курбанов, өзбекстандык спортчу. Биринчи жолу бүгүнкү беттештерге катышууда. Абадыжа Дос Дарадос аты менен бүгүнкү беттешти баштайт. Акап турабычы гана эмесе өзбекстандык бул спортчу өзүн жакшы көрсөтөт. Канчалык деңгээлде көрсөтөт болду экен. Жаман баштаган жок анын көрсөтүштөрү азырынча. Эң мыкты бардык. Сонун катасыз өз жүрүшүн улантууда. Баракелде. Супер. Ой. Ушул жерден эми бир эскертүү ала тоңдонот. Тагыраагы 4 упай анын карамагынан алынды. Ошол учурда убакыт жаатынан да кал. Кеч калышы мүмкүн. Жакшы. Эми гана эң сонун бардыгы жакшы. Беттеш уланууда. Ийгиликтүү жүрүш. Жакшы. Эң акыркы бир тосмо жана 82.36 9 упайды анын карамагынан калыстар алууну туура көрүшөтү. Эрежеге ылайык жаман көрсөткүч албетте.
Өкүнүштү. Курбанов Бекзот прошел маршрут за 82,36 секунды, набрав на маршруте 8 штрафных очков, плюс штраф за время 1, итого 9 штрафных очков. The result of Курбанов Бекзот is 82.36 seconds with 9 penalty points. Кийинки спортчуну тааныштырып өтөлү. Нурлан Досалы казакстандык спортчу менен казакстандык спортчу Капрал аты менен бакап туралы эми бул канчалык өзүн жакшы көрсөтүп болду экен. Буга чейинки казак спортчулары өнөрүн абдан мыкты деңгээлде көрсөтүп келген жайы бар. Аттагы чакан жана ой-ой-ой, ушул жерден 4 упайлык ката кеткендигин да көрдүңүздөр. Эң жакшы. Жана эми келди. Сонун. Ооба, кайсы бир деңгээлде убакыт жаатынан ал артта калууда, бирок эч кандай жоготуу барбастан өз жүрүшүн уланса болот. Жакшы. Болгону 8 упай артта калууда. Атандаштарынан убакыт табак эле соңуна келип жеткен. Дагы бир 4 упайлык жоготуу акыркы бир тосмо калды. Ой-ой-ой-ой-ой, абдан бир чоң жоготуу. 18 упай анын карамагынан тартылып алынат. Өкүнүчтүү, абдан өкүнүчтүү. Казакстандык спортчу Нурлан Досалы Капрал аты менен Досалы Нурлан прошел маршрут за 83,45 секунды. На маршруте набрал 16 штрафных очков, плюс 2 за время, итого 18 штрафных. The result of Досалы Нурлан is 83.45 Биздин мекендешибиз Андрей Трапицын Кардилилю аты менен стартка дайын тургандын көрүлөбүз. На старт приглашается Трепицын Андрей. Он выступает на лошади по кличке Кордильо, представитель команды Кыргызстана. Жакшы баштайт болду экен бул спортчу. Келиңиздер чогуу бакып туралычы. Тыш башталды. Өткөн сезондо дагы ушул спортчу сөзүн жакшы көрсөткөн болчу. Быйыл дагы Андрей Трепицинден биз ийгилик күтүп калабыз. Кардилио аты эч кандай ката кетирбейт деген ишенчтебиз. Алгачкы аракетти абдан мыкты багындырды. Кийинки аракет дагы ойдогудай. Кийинкиси дагы сонун. Азырынча баардыгы мыкты деңгээлде өнүгүүдө. Жаман эмес, жаман эмес. Баракелде. Ой-ой-ой-ой-ой, андан бир чоң жоготуу. Батырак ошол матчылар тосмону иретке келтириши керек. Убакыт токтотулган, эми гана кайрадан улантууга калыстар уруксат берди. Жакшы, сонун мыкты 4 упайлык азыр жоготуу бар азырынча. Жакшы.
акыркы 3 тосмонун дагы бул жерде 4 упайлык чоң жоготуу өкүнүчтүү. 78.50 секундада финишке жетип келди, бирок 8 упай бул спортчудан алынарын дагы айтып өтүшүбүз керек. Биринчи спортчу казакстандык спорт чебери Алик Соколенко даярдыгын көрүп баштады. Корида аты менен Булат канчалык өзүн жакшы көрсөтүп болду. Дагы да болсо. На старт приглашается Соколенко Олег на лошади по кличке Корида 1. Гололо. Корида 1 же болсо. Уз Корида, Казахстан. Беттешти баштады. Беттеш башталды. Казахстандык спортчу үчүн азырынча эч кандай ката кетире элек. Эң жакшы баракелди. Сонун бардыгы мыкты деңгээлде жасап келе жатат бул спортчу. Ушул жерден дагы бир 4 упайлык жоготуу орун алды. Бул спортчу өзү каалаган жерден ката кетирип алгандыгын көрдүк. Сонун 61.93 секунда жана 4 упай анын карамагынан алынат. Соколенко Олег прошел маршрут за 61.03 секунды. Корида бир аты менен за результатом Соколенко беттешти жыйынтыктады. Биринчи спортчу экраныңыздарда өз даярдыгын көрүүдө. Гарахан аты менен казакстандык Шыңгыз Малихаждар беттешти баштоого дайын. Эми келиңиздерчи, байкап туралы. Бул спортчу өзүн канчалык жакшы көрсөтөт болду экен. Жаман эмес, мыкты деңгээлде. Ал өз аракеттерин баштады. Жакшы. Эң сонун караңыздарчы, эч кандай кыйынчылыксыз. Бардык тосмолорду дээрлик артта калтырып келүүдө. Ай-ай-ай-ай-ай, ушул жерден бир 4 упайлык жоготуу. Убакыт дагы абдан эрте келди, караңыздарчы. Бул бүгүнкү беттештердин жүрүшүндөгү рекорд 58.96 секунда. Бирок ошол бир гана тосмону артта калтырып 4 упайлык минус жасап алганын көрдүк. Ошол упайдагы ошол тосмондагы ийгиликтүү багындырылганда анда бардыгы эң сонун болмок. Эки каршы андай окуя өнүккөн жок. Чыңгыз Маликаждар казакстандык спортчу Гарахан ата абдан өзүн жакшы көрсөттү. Кийинки спортчуну тааныштыралы. Өзбекстандык Сайдамирхан Тургунбаев Рокси Байкежи аты менен бүгүнкү аракеттерди баштайт. Өзбекстандык спортчу жана келиңиздерчи, байкап туралы.
бул спортчунун аракети канчалык мыкты болот болду экен. Келди. Өзбекстандык бул спортчу өзүн абдан жакшы көрсөттү. Чыкканда ката кете элек дагы да болсо. Бардыгы мыкты деңгээлде өнүгүүдө. Ой-ой-ой, ушул жерден бир 4 упайлык ката кетирип алды өзбек спортчусу Сидамирхон Тургунбаев. Калган мүнөттөрдө өзүн канчалык жакшы көрсөтүп болду экен. Дагы да болсо байкап туралы. Алтымыш эки бүтүн жүздөн эки секунда жана 4 упай жоготуу орун алат. Сайдамирхон Тургунбаев таасир деңгээлде жакшы көрсөткөн. На старт приглашается представитель команды Кыргызстана Галимов Ренат. На лошади по кличке Коко Парла. Инг спортшын тааныштыруу өтөлү. Ренат Галимов мекендешибиз Коко Парла аты менен беттешти баштоого дайын. Келиңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биздин спортчуга ийгилик каалап коелу. Эч кандай жазаласпастан, ката кетирбестен ошол эле учурда биринчилерден болуп ийгилик багын тат деген ойдобуз. Жакшы, эң сонун Ринат Галимов буга чейин дагы Куинтандур аты менен өзүн жакшы деңгээлде көрсөткөндүгүн билесиздер. Супер! Эң сонун караңыздар, Коко Парла азыр өзүн абдан жакшы көрсөтүүдө. Баракелде. Сонун эң кооз караңыздар, кандай гана жакшы көзүрмөмдөр. Убакыт жаатында дагы абдан алдыда келүүдө, эч кандай ката кетирген жок. Эң сонун караңыздарчы, 64 бүтүн 158 жана эч кандай упай алдырган жок. Баракелде. Галимов Ренат прошел маршрут за 64,58 секунды без штрафных очков. За результатом Галимов Ренат is 64.58 seconds with 0 penalty points. Приглашается Тишков Александр. Он выступает на лошади по кличке Калипсо, Казахстан. Next to start is Тишков Александр with Калипсо, Казахстан. Кийинки спортчуну тааныштыралы. Казакстандык спортчу Александр Тишков буга чейин бул спортчу Lord Locksley аты менен чыккан болчу.
Бул жолу Александр Чешков Калипсо аты менен баштайт. Мындан кийин биздин мекендешибиз Виталий Калиниченко өз аракетин көрөт. Андыктан дагы да болсо биз менен бирге болууга чакырып эле урматтуу теле көрүүчүлөр, ат спорттун көрөрмандары. Калипсо аты менен казакстандык спортчу алгачкы аракетин жакшы жасай алды. Кийинки аракеттер дагы ойдогудай багындырылууда. Дан жакшат экендигин дагы сиздер көрдүңүздөр, урматтуу теле көрүүчүлөр. Ушул жерден бир ката кетирилди. 4 упайлык жоготуу. Албетте эң сонун дагы бир 4 упайлык жоготуу. 8 упай артка кетүүдө бул спортчу атаандаштарынан. Келди, бирок дагы бир упай жоготулду. Убакыт дагы эбак эле соңуна келип жеткен. 16 упай 75 секундада туптуура жетип келди, бирок минус 16 упай анын карамагында. Чешков Александр прошел маршрут за 75 секунд ровно, набрав на маршруте 16 штрафных очков. Уважаемые судьи на поле, поправьте, пожалуйста, препятствие номер 8А. The result of Тишков Александр is 75 seconds with 16 penalty points. Кийинки спортчуну тааныштырып өтөлү. Биз айтып өткөндөй эле Леди Саншайн аты менен представитель команды Кыргызстана Виталий Калиниченко өткөн жылы дагы да ушул мекендешибиз next to start is Калиниченко Виталий Кыргызстан. Байкап турабызчы быйыл канчалык өзүн жакшы көрсөтүп болду экен. Леди Саншайн да мыктат. Чалын десе дагы жаман эмес. Виталий Калиниченко. Ана байкай эле эми. Баракелди өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүүдө. Алгачкы ката 4 упайлык жоготуу. Ой-ой-ой, дагы бир 4 упайлык жоготуу. Акыркы тосмодо дагы бир жоготуу, 12 упай. Баракелди, бирок 77.52 секунда жана 12 упай артта калды бул спортчу. Жаман көрсөткүч чындыгында. Калиниченко Виталий прошел маршрут за 77.52 секунды, набрав на маршруте 12 штрафных очков. The result of Калиниченко Виталий is 77.52 seconds with 12 penalty points. На старт приглашается Камилов Умит, на лошади Узбекистан.
күтүп калабыз. Өзбекстандык спортчу Умит Камилов акындык менен өз даярдыгын баштайт. Умит Камиловдун аткан минген аты Go for it. Кай тралычы. Бул спортчу өзүн канчалык өзүн жакшы көрсөтөт болду экен. Келди өзбек спортчусу азырынча эч кандай бара келди. Чыкканда ката кетирбестен өзбек спортчусу Умит Камилов өзүн жакшы көрсөтүүдө бара келди. Бара келди. Эч канда ката кетирген жок, бирок убакыт жаатына бир аз кеч калды. Бул үчүн бир упай алынат 80.29. Бир аз шашылбастан, бирок таамай өзүн жакшы көрсөтүп койду өзбекстандык спортчу Умит Камилов. 80.29 секунды. 5 штрафных очков. Штраф за жана эми кийинки спортчуну күтүп калабыз. Камиль Сабетов. Бул жолу башка ат менен Хамилтон аты менен. А на старт приглашается представитель команды Кыргызстана Сабитов Камиль на лошади по кличке Буга чейин Камиль Сабитов Фигаро аты менен чыгып бир аз өзүн жаман көрсөтүп койгон болчу. Байкап туралычы бул жолу Камиль Сабитов канчалык өзүн жакшы көрсөтөт болду экен. Мындан кийин дагы 3 ат бар. Алар казакстандык Улан Азат, дагы бир казакстандык Дас Фантом жана өзбекстандык Рачен Азат. Мына ушундай андан соң биринчи күнү алкагындагы биринчи мелдештер жыйынтыкталат. Караңыздар, чыккандай гана мекендешибиз Камил Сабетов өз чеберчилигин көрсөтүүдө Хамилтон аты менен. Сонун эң жакшы барган сайын убакыттагы үзүм арасына жетүүдө. Азырынча убакыттагы көрсөткүчкө назар жүгүртө турган болсок, менин оюмча баардыгы эң сонун жакшы. Ай ай ай, ушул жерден 4 упайлык жоготуу орундалды. Тилекке каршы Камил Сабетовдун атынын аткаруусунда акыркы 2 тосмо бар. Бара келди. Дагы бир тосмо. Эң жакшы 70.75 жана 4 упай минус. Жакшы көрсөткүч башка айрым спортчуларга караганда. Кийинки спортчуну тааныштыралы. Умитжан Жаныбекова казакстандык спортчу Улана Зет аты менен байкап туралы. Бул спортчу кандай ийгилик багытат болду экен.
Умитжан Жаныбекова. Да, бир мықты деңгелде өз даярдығын көрді. Не олду. Аты таптақыр баш бербей жатқанын көрдіңіз. Өкінішті 5 секунд уақыт бар даярдыққа берілген. Негізгі уақыт кетті, албетте. Сонун абдан бир олуттуу элес калууда. Бул спортчунун аракетинен улам аты менен жаңы үйрөнүп жаткандай. Сонун азырынча эч кандай катасыз өз жүрүшүн улантууда, бирок убакыттан абдан кеч калгандыгын көрдүңүздөр. Жакшы. Ой-ой-ой, ушул жерден 4 упайлык жоготуу. Жаман көрсөткүч. Убакыт эбак эле соңуна келип жеткендигин дагы айтып өтүшүбүз керек. Жакшы. Лана Зет. Сонун. Жана эми акыркы бир айлампа бар. Дагы бир 4 упайлык жоготуу. Жакшы, акыркы бир тосмо. Ай-ай-ай. Абдан жаман көрсөткүч тилекке каршы. Мененчи акыркы орундардын бирин бул спортчу ээлейт, өңдөнөт. Кийинки атты көрдөстөр, дагы бир казакстандык ат Das Phantom Эржан Куробай бул атты мингенге даярданууда. Буга чейинки Умитжан Жаныбекованын көрсөткүчүн сиздерге тааныштырып өтөлү. Убакыт жаатында дагы, упай жаатында дагы абдан кеч келди. Жана эми кийинки спортчу бул дагы бир казак спортчусу Эржан Куробай. Качан гана калыстар уруксат берер замат бул спортчу. На старт приглашается Куробай Эржан. Он выступает на лошади Das Phantom, Казахстан. Next to start is Куробай Эржан with horse Das Phantom, Казахстан. Жаныбекова Умитжан прошла маршрут за 100,64 секунды, набрав на маршруте 12 штрафных очков, плюс 6 за время, итого 18 штрафных. The result of Жаныбекова Умитжан is 100.64 seconds with 18 penalty points. Кийинки спортчу албетте абдан өзүн жакшы көрсөттү. Азырынча бир кынтыксыз Das Phantom Эржан Куробай абдан бир тажрыйбалуу экендигин дагы байкасаңыздар болот. Дээрлик убакыт жаатында дагы абдан бир бат кыймылдарды көрсөтүүдө. Караңыздарчы, кандай гана чеберчилик. Болгону 3 тосмо калды. Убакыт дагы 20 секундадан көп убакыт бар. Акыркы 2 тосмо. Менин оюмча дал ушул спортчу өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүп, бүгүнкү күндөн калгандагы рекордду жаңылайт, өңдөнөт. Караңыздарчы, 57.129, эч кандай ката кеткен жок. Бүгүнкү беттештин эң мыкты көрсөткүчү казакстандык Das Phantom Эржан Куробай өзүн жакшы деңгээлде көрсөттү. Баракелде, баракелде. Буга чейин 60.45 секундада өзбекстандык Даранго аты келген болчу. Ибрахим Шакировдун аты жана эми Das Phantom аты менен Эржан Куробай өзүн жакшы деңгээлде көрсөттү. 57.129 упай жаратып баракелде.
Акыркы ат Өзбекстандык Сайдамир Хон Тургунбаев. Кезектеги Ратина Зет аты менен баштайт. Буга чейин Сайдамир Хон Тургунбаев Галевка аты менен баштап өзүн дагы жакшы деңгээлде көрсөткөн болчу. Мына гоң чаңырды жана эми бардык өзү өз ордунда байкап туралычы. Бул спортчу өзүн канчалык жакшы көрсөтүп болду экен. Старт орун алды алгачкы тосмо оңой эле артта калды. Баракелде. Жакшы убакыт жаатында дагы бул спортчу өзүн жакшы деңгээлде көрсөтүүдө абдан ыкчам жана абдан бат. Ат ошол эле учурда чарчабастан бардыгын мыкты деңгээлде амалга ашырууда. Ай-ай-ай, ушул жерден чоң бир жоготуу 4 упайлык. Калган аракеттери кандай деңгээлде соңуна чыгат болду экен. Байкап туралычы. Жакшы, караңыздар чыккандай гана мыкты аракеттер жүрүп жаткандыгын байкадык. Баракелде жана бул спортчу дагы 57.69 секунданын ичинде финиште багынтты. 8 упайлык жоготуу бар Сайдамир Хон Тургунбаевдин карамагында. Жана эми калыстар жалпы жоондон бүгүнкү беттешке катышкан спортчулардын аракеттерин баамдап, андан соң жеңүүчүлөрдү сиздер менен чогуу байкайбыз. Второе место занимает Абдулаев Абдурахмон на лошади по кличке Дуката М. И первое место занимает Карабай Ержан. На лошади по кличке Дас Фантом, представитель команды Казахстана. А теперь в честь победителя звучит гимн Республики Казахстан.